Дүйнөдөгү эң узак бийликте турган лидерлердин бири Александр Лукашенконун өлкө башчысы болгонуна быйыл 30 жыл толду. 1994-жылы шайланган ал азыр Европанын акыркы диктатору катары белгилүү. Институттарды алсыратып, конституцияны өзгөртүп, цензура менен репрессияларды колдонуп, ал Беларусту кантип башкарып жатканы тууралуу баяндайбыз. Ал бийлик менен ооруп калган саясатчы. Президент Александр Лукашенко Беларусту 30 жыл башкарганын белгилеп, бийликте эң узак турган дүйнөдөгү саясий лидерлердин бири болуп калууда. Это оказалось самой большой проблемой. Ал эң чоң маселелердин бири болуп чыкты. Анткени бийлик менен ооруп калган саясатчылар өз ыктыяры менен бийликтен кетпейт. Этой власти. Жаш демократиялык жол менен шайланып келген саясатчы кантип Европанын соңку диктаторуна айланды? Александр Лукашенконун 30 жылдык башкаруусу. СССРдин курамындагы мурунку Беларусь Советтик Социалисттик Республикасында төрөлгөн Лукашенкону жалгыз бой апасы жакырчылыкка карабай эрезеге жеткирген. Ал армияда кызмат кылып, кийин коммунисттик партияда дароо жогорку кызматтарга көтөрүлгөн. 1994-жылы Лукашенко биринчи жолу президенттик шайлоого катышкан. Он обещал те вещи, которые... Ал коррупцияны жок кылам, Москва менен алаканы калыбына келтирем жана башка деп элге жаккан убадаларды берген. Ал жакшы көрүнгүсү келген. Экинчи айланпада Лукашенко добуштардын 80%дан ашуун бөлүгүн алып жеңишке жеткен. Ошол шайлоону көз карандысыз Беларустагы чыныгы демократиялык президенттик шайлоо дешкен. Вот как только у него появились Лукашенко бийликке келгенден кийин дароо өзгөрө баштаган. Президенттиктин алгачкы жылы эле ал нааразылык иретинде бош орундары менен жарыкка чыккан гезиттерди көзөмөлдөй баштаган. Мындан сырткары, Лукашенко конституцияны өзгөртүү маселесин да караштырган. стало достоянием известности, что многие Ал көптөгөн маселелерди күч менен чечкен лидерге айланган. посредством кулака. Вот это было. Бул анын ынандыруу ыкмасы болгон. Лукашенко жадагаса орус тилин өлкөнүн расмий тилдеринин бири катары кабыл алып, беларус тилинин баркы төмөндөй берген. Ал арада Лукашенко Орусия менен жакын мамиледе боло баштаган. 1996 жылга барып, ал өлкөнүн президентине парламентти таркатуу укугун берүү үчүн эл өкүлдөрүнө кысым жасаган. Дал ушул нерсе балким диктатурага карай чоң секирик болгон. 1996 жылкы референдумдан кийин Беларуска каршы алгачкы санкцияларды коңшу Европа кабыл алган. Андан бери Лукашенко жана анын өкмөтүнө санкциялар жарыяланып келет. 21 кылымдын башында Лукашенконун бийликте калаарынан күмөн санагандар да дээрлик болгон эмес. 2004 жылы Лукашенко дагы бир референдум өткөргөн. Ал ирет президент 2 мөөнөткө шайлана алат деген эрежени өзгөртүп түбөлүк бийликте калышына жол ачкан. Беларус лидери 5 жолу президент болуп шайланды. Деген менен батыш өлкөлөрү ошол шайлоолор эркин да, таза да өткөн эмес дешет. Жана Лукашенкону демократиялык жол менен шайланган лидер деп эсептешпейт. Ал өзү да ага башы оорубайт. Европа биримдиги мени чейрек кылымдан бери президент катары таанабы келет. Эмне болуптур? Шайлоодон кийин түнү бою башаламандыктар болду. Беларуста эч качан мындай көрүнүштөр болгон эмес. 2020 жылы эл көчөгө чыгып, таза шайлоо өтүшүн гана талап кылган. Ошол үчүн көптөгөн адамдарды чет өлкөгө качууга аргасыз кылышса, дагы көптөгөндөрү камалды. Алар шайлоолордо Лукашенкого атаандаш боло алган бир гана адамдын айланасына чогулушту. Ал Светлана Тихановская. Учурда Тихановская бозгунда жана сырттан соттолгон. Каким образом они распределялись? Айрым эсептөөлөргө караганда, Минсктеги көчөлөргө эле 100 миңдеген адамдар демонстрацияга чыгышкан. Ал эми BBC-ге курган маегинде Лукашенко ал жерде 46 миңден ашпаган адам болгонун айткан. Андан 1,5 жыл өтүп, орус аскерлеринин Украинага басып киришине жол ачкандыктан Беларус кайрадан дүйнөнүн көңүлүн өзүнө бурду. Я думаю, он не рискнул отказать. Не хотел... Менимче ал ага жок деп айтып, тобокелге баргысы келген эмес. Антпесе Путин кыжырданып, Лукашенконун өзү бийликтен кол жуушуна барарын түшүнгөн. Ошондуктан ал эки шайтандын кичирээкин тандаган.
Бүгүнкү күнү анын өлкөсү жаңы эл аралык каачылыктын чордонунда калууда. Беларусь Европа биримдигине кирген 3 мамлекет менен чектешет. Алар Латвия, Литва жана Польша. Ошол себептен Европага агылган мигранттар үчүн ыңгайлуу жолго айланган. Эгер мигранттар Британияга же Германияга баратса, эмне үчүн мен аларды чек арада токтотушум керек? Лукашенкону ага каршы санкцияларга жооп кылып мигранттарды курал катары колдонууда деп айыпташкан. Европадагы эң узак бийликте отурган саясий лидер кызматтан кеткидей эмес. Лукашенко эмки жылы өтүүчү президенттик шайлоого да катышаарын билдирди. Ал 7-чиси болот.